Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу караколдуктар! Каракол шаарында Пржевальский көчөсүндө Кут Авто сервиси ачылды. Ал Жолоочу Ата бильярдный клубтун карама каршы маңдай тарабында. Бул жерде май алмаштыруучу жай, вулканизация жана автоунаа. Бул жерде негизги басымдуу бөлүгү Спринтерге, Спринтердин запчасттары жана Спринтерди оңдой турган сервис. Азыр ичин көргөзөлү. Бул жерде майдын түрлөрү, фильтрдин түрлөрү, мынакей, май алмаштырууга эмне тиешелүү болсо, баардыгы бар. Майдын түрлөрү, баалары да ар кандай. Мынакей, бул жерден алмаштырылат. Бул жерде Спринтердин тетиктери сатылат. Негизи грузовой Спринтер грузовой болгондуктан, мореки рессорлор негизги көп изделет. Мына рессордун түрлөрү бар экен жана Спринтерге керектүү запчасттардын баардыгы. Кааласаңыздар, мына дөңгөлөктү алмаштырам десеңиздер, мына кыш келип калды. Вулканизациясы да бар. Мынакей, жапжаңы оборудованиясы менен. Эми артына өтөлү, кызыктуу жердин баары артында. Именно спринтерлерди оңдоочу жай арт жагына жайгашкан, мына кенен. Мынакей, Спринтер өзү көлөмдүү болгондуктан ушундай кенен жер керек болот. Мынакей, спринтерлерди четинен оңдолуп атат. Бул жерде баягы шарттары жакшы. Спринтер оңдотом деп токтотуп бересиз дагы, өзүңүз жылуу жумшак, кондиционери бар тетиги бөлмөдө отуруп турасыз. Же намаздын учуру болуп кала турган болсо, намазканасы да бар. Бул жерде баардык шарттар каралган экен. Негизи каяка барбагын азыр очередь. Бул жерде 7 бокс бар экен, мынакей. Бул жерде очередь болбой каалаган учурларда келип токтотуп берсеңиздер, мастерлер каалаган көйгөйүңөрдү чечип, мастерлер оңдоп берет. Ошондуктан, урматтуу спринтер айдоочулар, Каракол, Ак Суу, Түп, Жети Өгүз баардыгы шаарга келет. Спринтерди каякка оңдоторун билбей издеп жүргөн болсоңуздар, Пржевальский көчөсүндө Кут Авто сервисине келсеңиздер, машина үчүн дагы, айдоочу үчүн дагы баардык шарттарды түзүп коюптур. Ошондуктан Кут Авто сервисине келип, машинаңарды оңдотуп кетиңиздер.